Ырчы актриса Гүлнур Асанованын үйүнө барып калсаңыз, дубал боорна илинген комуздарга, текчеде тизилген мактоо баракчаларына, анан да муздаткычтын боорунда жабышкан магниттерге көзүңүз урнат. Эгер ал коллекциялар тууралуу сурап калсаңыз, анда ырчы андай буюм-тайымдарды топтоо адат экенин айтат. Бул жерде катарынан турган комуздар 3 жыл болду да. Могу 3 комузду, мо көрүнүп тургандай көдөндү бир менен материалдан чыккан да. Эгиз комуз деп арнап чабышкан. Ошо көлдөн эң жакшы чапкан Орзо агайыбыз чапкан. Анан 3-үнчүсү бул домбра комуз. Бунда мага эксперимент кылып туруп чабса жөнөтүп атабыз. Биринчи жолу чабатам. Момундай кылып да. Дагы арт жагын комуз сыяктуу кылып, асты болсо чет жактары домбура, домбура комузду ат коюп, анан кийин жөнөткөндө магачы абдан үнү жакшы келди. Ошол көпчүлүк профессионал ырчыларга, күүчүлөргө ошол чаап берет агайыбыз. Аябай колунан көрү төгүлгөн уста да. Комуздардан бир аз айырмасы бул көдөндүрөк да, чоң бул жагы. Анан бир аз эми кем калышпайт булар, булдан жакшы эле чыгат. Майда ошол Астананын президенти чакырып, Нурсултан Назарбаев. Ошондо барып мен ушул комуз менен ырдадым да. Анан сурады менден, бул домбрабы депчи. Анан мен артын тийип көрсөттүм да. Монтип кайрып көрсөттүм. Сезден да домбраныкмабым да, тогокмок болот да. Аны көрсөтсөм, домбра кобузбу деп түшүндүрүп атпайбы. Анан домбра кобуз десем, аябай жакшы ойлонуп табылган, чабылган эме экен. Кызыгып аябай ушинтип. Бул четте турганды белек алгам экс-президент Курманбек Салиевичтен. Мамлекеттик концерттин биринде ошол белекке берген, таланттың ташкындасың деп ыраазычылык билдирип алып кете берген ошондо. Бир 8-дейин өзүм сатып алгам да. Экөө азыр ремонтто, баягы айтып кетпедимби, ошонун ремонтко кетип турат. Ошол комуздарымды болсо ушинтип барктап, сөз дегенде баягы комузду толгоп ойноп туруш керек. Чындыгында баягы күүгө келип аябай элпек комузга айланат да. Бул комуздардан башка мен баягы дипломдорду да мындай топтойм да. Менин досторум бар, баракты мындай таштап коюшат да. Мисалы үчүн бир концерттерде чогалып калса, ушундан көрө акча бербейт беле дейт да. Мындай баалайт да, а бирок бир убакыт өткөндөн кийин бул сенин эмгегиңди көрсөтүп берчү документ сыяктуу да. Документ эле, мөөр басылгандан документ да. Анан кийин андан сырткары мен баягы топтоо коллекция негизи, топтоо жыйноо деген. Менде бул үстүндө жалаң чет өлкөдөн алган фестивалдарда, конкурстарда алган дипломдор. Бул Роза Исаковнадан президенттик стипендиант деп прелюдия стипендиясын ушундай диплом менен сертификат китепке дагы мындай берген. Толтура китептерди алсаң болот болчу да, сертификат менен бизге берген. А бирок аны мен унутуп албай калгам. Бул болсо Алмазбек Атамбаев Шаршеновичтен алган диплом. Бул дагы президенттик стипендия, 6-нчы аты деген. Ушуну ушинтип кое алгам бияка бул жерге. Анан отуруп алып жатарда бир сыйра карап сүйүнүп коем да. Сиздердин дагы грамотаңыздар бар. Жылдын дебюту деп алгам. Бул дагы аябай күтүүсүздөн болгон. Сезден мага айтпай беришкен баягы шашылып барып эле алгам. Суперюмор коллекциялайм деп. Бардык эле чыгармачыл адамдар ушинтип чыккан, өзү чыккан сөз түрдө алышат болуш керек. Же мен эле сактайм. Жок, албетте башкалар деле көргөм сакташат. Бул дагы архив. Буга чейин топтоочум. Апам айтты да, анан кийин апамдын сөзүн угуп туура айтчу эле деп топтоп баштан. 3-жыл, 2 жыл точно болду. Ушул ушинтип туруп
Hiç kim görmesin deyip kapkara ondan başlığa salıp ekip koydum. Alat da gerir okumaydan getip kattı. Bu jakka katıp koydum. Зергер буюмдары аракет кылып мына топтоп баштадым. Бул менин угумда. Бул нукту бузбашым керек сейдинде. Багы салттуулукту кармашым керек болушунча. Жоготпошум керек. Европалашып кетпешим керек. Илгерки нукту сакташым керек. Ошо бул абдан шайкеш келет. Мен комус күйлөрүн же болбосо мурларын, илгерки ырларын кийимдер менен чогуу таанганга. Башта айтып өткөндөй, Гүлнөр Асанова чет өлкөгө чыккан сайын магнитсиз кайтпайт. 3 жыл ичинде чогултуп магниттердин саны 34 даанага жеткен. Ар биринин баасы 7 доллардан кем эмес. Өзүңдүн өскөн жериңди барктабасаң анан сен башка өлкөгө батпайсың да, кыскасы. Биринчи биздин баага көлдүн бер бети болгон ысык көл, мынакей. Атадан канаты деп коёт. Ысык көлгө барганда анан керип желекти бир уурдап кетиптир. Мен барбалчы. Өзүбүздүкү Кыргызстан биринчи койгом. Мен да патриотмун да. Ар бир фестивалда Турция аркылуу өтөбүз да. Ошондо эң биринчи эле баягы мынакей Анкара, Стамбул деп мынакей биринчи ушул алгам. Ушуну баягы ошол жерден баштаганбыз топтогонду. Себеби дегенде биз барабыз, сүрөттөр көчөбүз албетте. А бирок баягы сүрөттөрдү баягы чукулап эле отурган жерден барып карамайынча убакыт талап кылат. Анан чай ичип отурганда, холодильникте айрыкча отурганда көзгө ошол илинет да. Анан деп эстеп, ошол жакта окуяларды эстейсиң. А бирок биз кыргызбыз да, арзан да талап кыла беребиз да. Былтыр ошол Сайрэжи экөөбүз Техаска барганда, ошол штатка, Хьюстонго могу үчүн биз ушул магнит үчүн бир сонун окуяга кабыл болгонбуз да. Сейденде баягы айтып кеткендей, Сайрэжи экөөсү жүрү кымбат экен. Бул жерде балким 2 доллардан чыгып калат деп кете беребиз да. Баягы магазиндерди баягы кыдырып, анан 2 доллардан качканыбыз 7 доллардан алмадыкпы? Негизи арзан алышыбыз керек болчу. Алар алдашыптыр, могу деген саткандар кытайларбы же билбейм. Иштебейт экен. Иштебейт экен. Иштейби десек биз таалап иштейт деп койтурду. Анда 7 доллар арзан анда деп аэропорттон алыш керек. Аэропорттон кымбатко бардык эле нерсе 2 эсе же ушундай анан. Иштеси жокчу туруп анда. 2 в 1 деп туруп алганбыз да. Келип койсок кайда? Бир эле 40 градусту көрсөтөт. Кайсы градус болот? 60-ту көрсөтүп эле турабы же 23 ортодо деле турат да, жылбайт да. Кышында деле жайында деле. Бул мээнет менен чогулткан буюмдарын Гүлнур Асанова өмүрүнүн акырына чейин сактарын кошумчалады.